Саламатсыздарбы? Бүгүн бизге ремонтко ушундай ноутбук келди. Алтын казык бүт эжекелерге берилген ушундай ноутбук. Бул проблемасы паролу унутулган экен. Азыр парольдорун ачып, жаңы система киргизип, уже аягына келип калды. Обновлениялар өтүп бүтсө, уже иштеп калат жакшынакай болуп. Алып келсеңиздер болот. Ноутбук, компьютер, телефон полный ондойбуз. Дарегибиз Кербен шаары, Үмүталиев көчөсү. Кербен кинотеатрдын жанында. Полный ремонт услугаларыбыз бар.